интернетте тарап жатқан 5-7 күндө айдоочулук күбөлүктүн бардык түрін жасап беребиз деген тариздеги маалыматтарга канчалык ишенүүгө болот текшеребиз соц тармак аккаунттары сынақтан өтө албай жүргөндөргө кыска убакытта бардык категориядагы айдоочулук күбөлүк алып берүүнү убадалашат ал үчүн документтерди сүрөткө тартып онлайн түрдө жиберүү керек кызмат акысы категориясына жараша үч жарым миңден тогуз миң сомго чейин сумманын элүү пайызын белгилүү номерге бирдик катары салууну талап кылышат электрондук капчык жана банктык эсеп колдонушпай акчаны жалаң гана бирдик түрүндө салыш керек алардын бири менен байланышканыбызда күбөлүк алуу үчүн сынакка кирүүнүн зарылчылыгы жок экенин күбөлүк тааныштары аркылуу алынарын кийин эч кандай маселе жаралбай турганын билдиришти эске салсак айдоочулук күбөлүк алуу үчүн алгач сөзсүз автомектептерден билим алуу керек эң аз 2,5 жарым ай окугандан кийин унаа мамлекеттик каттоо мекемесине барып каттоодон өтүшү керек андан кийин теориялык жана практикалык сынактан өтүү керек айтсак онлайн түрдө күбөлүк жасоону убадалагандар буга чейин дагы болуп аларга тийиштүү чаралар колдонулган эки миң жыйырма экинчи жылы май айында телеграм каналы аркылуу айдоочулук күбөлүк саткан жаран кармалган ал кардарлардан акчаны онлайн которууну талап кылып алдап акчасын алып жүргөн ошол эле жылдын 7 мартында каракол шаарында 5000 сомго айдоочулук күбөлүктүн бардык түрүн алууга жардам берем деген 32 жаштагы киши кармалган ал адамдарды да алдап акчасын алып качып жүргөнү айтылган ички Иш иштер министрлигинин өкүлдөрү дагы соц тармактардагы айдоочулук күбөлүк алып берүүнү убадалагандарга ишенбөөгө чакырат жыйынтык соц тармактардагы айдоочулук күбөлүктү 5 7 күндө онлайн жасап беребиз деген билдирүүлөр алдамчылар тарабынан жарыяланууда шылуундардын кайырмагына илинип калуудан bak bulunuz